Саламатсыздар, жакшы машыгуучулар, кандайсыздар? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшыбы? Кандайсыз, жакшысызбы? Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Өзүңүздөр билгендей эле, Максат Муктаров агайдын командасы менен чогуу биринчи марафондо сиздерге үч автоунаа коюп берген, үч автоунаанын ээсин тапкан, тапшырган машиналардын баарын көрдүңүздөр. Экинчи дал ушул марафон жөнүндө айтып бербейсизби? Кандай болот, эмне болот? Экинчи марафон бул акча жөнүндө болот. Өзгөчө акча табуу, акча эмне, үй бүлө мүчөлөрү кантип акча жөнүндө сүйлөшө алсын, кантип акча тапсын, ошол акча табуу боюнча бул 2024тө ушул маселени чечип коелу дедик. Мынакей, демек, ар бириңиздер үчүн өзгөчө керектүү сабактар. Андыктан дал ушул алдыда турган номерлерге байланышып, баардык маалыматтарды алыңыздар. Мына ушул автоунаа сиздики.